Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, достор. Европадан келген мына ушул 2024 туулган тай чыгат, достор. Кара кашка, карагылачы, бой десеңер бой, сулуулугун карагыла, достор. Сыны башы өтө сонун тай экен. Документтерин азыр көрсөтүп берем, достор. Узун кашка, кара түстүү экен жаныбар, машалла деп коесуңар. Баасын дагы ээси, достор, жөндүп айтам деп атат. Бою евро уровень ге 155 сантиметр. Жаныбар машалла. Жаныбарлар, достор, келген эч канча болбоду, мируза эми адаптация болуп атат. Мына, достор, машалла, жаныбар өтө сонун, өспүрүм экен. Мына ээнчиге Европа жылкысын издегендер, достор, көрөсүңөр. Мына, достор, бул документи буюрса. Мынакей тайдын аты бул, достор, параметри 17.01.2024. Мына, достор, эч бир жеринде кашкасынан башка агы жок экен. Параметрлер ушул. Мына документи, ата энесинин теги, баардыгы ушул документте буюрса. Тайдын, достор, мына буттары таптаза, эч кандай травма алган, сыйрылган, эч кандай шрам прам буттарында эч нерсе жок, достор, баардыгы таптаза. Буттарына буюрса, мынакей жооп экен, таза экен. Баасы, достор, мына 8000ге коюлду. Буюрса, бир аз жолуна өтүп берет экен, достор. Доставкалар алыс жакынын телефондон сүйлөшөсүңөр, доставкалар баардык жака болот экен. Тай ушул болду, достор. Боюн айттык, евро уровень 155. Доставкалар баардык жака болот. Номерлерин астына жазып калтырам. Бишкек, совхоз Фрунзеде турат, достор. Мына ушул, машалла, жаныбар.